Дүйнөнү таң калдырып, резонанс жараткан экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндары тууралуу анализ жүргүзүп атабыз. Бул сапар дагы мына ушул улуттук оюндар боюнча ой пикир бөлүшөлү деп атайын студиябызга мейман чакырдык. Эң туура айтасыз, мына биринчи көчмөндөр оюнда 19 өлкө деп атсак, мунусунда мына 62 өлкө, бүтүндөй дүйнө эли биздин маданиятыбызды, кыргыздын бейшин төйүттөрүндөй болгон жерин, улуттук оюндарыбызды көргөнгө мүмкүнчүлүк болду. Дал ушул иш чаранын үстүндө жүргөн биздин агайыбыз студиябызга келип отурат, көчмөндөр оюнунун катышуучусу Сооронбаев Дүйшөнбагай. Кош келиңиз. Кош келиңиз. Саламатсызбы. Агай, ушул көчмөндөр оюнунун, экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун үстүндө жүргөн катышуучу, аралашып жүргөн киши катары ийгиликтери тууралуу, анан ушу жергиликтүү тургун катары бир аз кетирген кемчиликтерибиз тууралуу айтып берсеңиз. Мындай чоң иш чарада ийгиликтер болот, бирок кемчиликтер да бар. Кемчиликсиз эчтеке болбойт да, бул адамдык фактор. Эми ушул оюнду өткөрүүдөгү эң менин бир жүрөгүмдө калтырган ой сезим бул бүткүл Кыргызстандын элинин ушул оюндун жакшы өтүп кетсе экен, чыр чатагы жоготсо экен деп баардыгы келип кол кабыш кылып ошол жерде алыстыгына жакындыгына карабай ошону өткөрүүгө өздөрүнүн салымдарын кошкондору бул абдан мисалы үчүн мени Кыргызстандын атоолуу катары да сыймыктандырат. Мындан сырткары бул айтып кете турган өтө баса айтып кете турган нерсе, мен өзүмдүн ишим боюнча ушул көлгө көп каттайм да. Туризм деген ушундай дайым такай жолдо жүргөндүн жолдо жүргөн иш да. Мына ошол күн өтөбүзбү, түн өтөбүзбү, ошол жерлерде нары көздө өтүп атсак дагы, бери көздө өтүп атсак да, ошол жерде анан ат майданын куруп аткан куруучулардын жол, автожолду куруп аткан жолчулардын эмгеги абдан жогору. Эми бүтпөй калдык дечи, кемчиликтер бар, бирок ошого карабастан ушуну бүтсөк деген аракеттери, ошол жерде иштегени күн түн дебей, бул абдан бизди баарыбызды бир сыймыктандырып, бир ишенич таап келип, биздин элибиз деле бир ишке жарай турган жигиттерибиз бар турган деген сыймыктарга алып келип атат да. Ошон үчүн мен ойлойм, эми ушул бул менин жеке оюм. Мына эми жогору жактагыларды өздөрү да карап көрөр, ушул айрыкча жана ат майданында иштеп аткан анан жол курулушунда иштегендер, туура ошол курулушчулардын дагы, жолчулардын дагы биринчи жетекчилери ошол жерде така үзбөй турушуп ошол иштерди бүткөрүүгө өздөрүнүн салымын кошту да. Мына ошого биздин президенттин аппаратынан, өкмөтүбүз тарабынан бир көңүл бөлүнсө жакшы болор эле да. Бул абдан чоң иш, айтканга оңой, жеңил мындай деп айтылат да, эми сынаганга да оңой, сынаган да оңой, ал эми ишке келгенде муну аткарыш өтө оор жумуш, өтө кыйын жумуш. Бирок ошого карабай болгон мүмкүнчүлүктөрүн, болгон аракеттерин жумшады. Мына ушулардын баарын көрүп туруп эле баардык биздин өлкөбүздөгү баардык областтардан келген ат уулдарыбыз ушунчалык сыймык менен ушул оюнду өткөрбөсө экен, жакшы өткөрсө экен деген аракеттери, иш аракеттери болду да. Ошон үчүн мурункуга салыштырганда, мурунку биринчи көчмөндөр оюнуна салыштырганда бул өткөрүлгөн оюн абдан жогорку деңгээлде болду. Же болбосо салыштырмалуу эң жакшы болдук десек деле жаңылышпайбыз. Мурун эми көп кемчиликтер кетирилген, ал кемчиликтер мында кайталанылган жок. А кийинки иш чарада дагы эмнелерди эске алышыбыз керек деген ой пайда. Мына кудай буюрса 2 жылдан кийин кайрадан буюрса 3-үнчү оюн өзүбүздө болот турбайбы? Кийинки иш чараларда ушу биздин маданиятыбызды колго алсак да, айрыкча ошол эми маданият дегенде жалпы жөнүнөн түшүнөсүздөр да, ошол маданият жагын жолго алсак, анан жанагы эки кырсынга бараткан жолдо өтө мындай бир бурулуштар бар экен, кескин бурулуштар, ошолорду оңдоганга аракет кылынса, анан элибиздин маданияты ушундай экен, эми жалпы эле элге таандык бул. Ошол жерде кырчынга баратканда дагы, келатканда дагы өзүбүзгө өзүбүз тоскоол болдук да. Мисалы үчүн ал жерде эки гана машина батат жолго, баратканда, бараткандар анан келатканда. Тилекке каршы ошо ылдам жетем деп экинчи катарга туруп алып, ошол жерде тыгындарды пайда кылып көпкө чейин туруп калган убакыттар болду да. А өткөн мурункуга салыштырмалуу ал жерде, мурунку оюнда ошол жерде жолдо асфальт жок да, жалаң эле чаң басып турган. Бул жолку да атайын уюштурулуп, машинелер менен суу сээп абдан жакшы болду.
бул жагынан. Анан кийин мына ушул улуттук оюндарыбыз тууралуу кеп кылсак да, гүлүктү гүлүк көрсө төрт аягы тыбырайт дейт. Ошол эле түркмөн элибиздин, коңшу элибиздин баягы тулпарларын айтып атышат. Казак менен кыргыздын ортосундагы көк бөрү оюнунун кызыктарын айтып атышат. Жорго салыш, кыз кумай, кыскасы улуттук оюндар укмуш болбодубу? Бул жерде ачык эле айтышыбыз керек да. Эми түркмөндөрдүкүн өзүңүздөр билесиздер, бул атам замандан бери келаткан, эми кыргыздарда да келаткан. Бирок ошо казак эли, башка улуттардын элдери көбүнчөсүн аттарды бизден сатып кетип атат да. Туура. Аны ошол жерде отургандар деле айтып атпайбы? Ошондуктан мындай кылыш керек да бул жерде. Ошол аттарды ошончого жеткирип, биздин аттарга кызыгып сатып кетип аткандан кийин сатып кетип аткан. Биздин элибиз деле бир нерсеге жарайт экен да. Биздин аттардын орду бар деңиз. Биздин аттар деле мыкты аттар экен да. Ошон үчүн мен ойлойм ушу. Анан өзүңүздөр көрдүңүздөр мына ушу көчмөндөр оюнуна баа берүүдө. Улуу өлкөнүн жетекчилери мына өткөн эле 5-6 күндө мына Путин мисалы үчүн эмне деген жакшы жылуу сөздөрдү айтты. Ошол боюнча биздин президентибиздин да аракети жакшы болуп атат. Өзү ошол жыйында өзү айтпадыбы, оонго маселе коюп ушуну каттатуу катары жанагы эки олимпиада өткөрүлүп атпайбы баардык. Ошол олимпиада өткөргөнгө карата ушул көчмөндөр оюнунда кошулсак деген сунушту киргизем деп. Бул да абдан чоң жетишкендик. Эгер ал киргизилип калынчу болсо, жанагы эле бүткүл дүйнөлүк олимпиадалар өткөрүлүп атканда эле бул дагы ошондой өткөрүлүп калат да. Бул дагы жакшы иш болуп атат. Анан андан башка биздин ошо жерге мен башынан аягына чейин катыштым, болдум ошо жерде. Бизден баардык областтардан келген элдерибиздин, атуулдарыбыздын ушул ой пикирлери, ошол ачылышында, жабылышында кетип атканда айткан сөздөрү бул абдан жогорку деңгээлдеги сөздөр да. Сырттан келген кишилер менен маек болдубу баягы? Сырттан келген кишилер менен француздар менен маектештим. Кореялыктар менен маектештим. Ойлору. Ойлору менен. Эми алардын деле ушул айрыкча мына көк бөрүгө абдан көңүл бөлүп атышат да. Дүйнөдө дейт бир дагы өлкөдө мындай өтө оор жок дейт. А биринчи көчмөндөр оюнунда канадалыктардын айтып кеткенин билесиздер да. Канадалыктар мынтип айтышканда, биз дейт эң оор, катаал бул хоккей деп ойлочубуз дейт. Ал эми көк бөрүгө салыштырганда хоккей биякта эле калат экен деген баа берип атат да. Мына ушундай баалар менен айтышты француздар абдан ушу баардыгын эле бүт оюндардын баарысына таң калып ушунчалык баа берип сүйлөп атышты. Биздин жигиттер өзүңүздөр көргөндөй улакты тем эле топ көтөргөндөй алып барып ыргытып атты го. Сыймыктуу жигиттерибиз. Ошон үчүн баягы Кыргызстанда өткөрүлгөнү боюнча анан негизи эле биздин оюнчуларыбыздын даярдыктары жакшы болгондуктан көпчүлүк алтын медаль, башкалар бизде болду да. Бул эми баарыбыз деле кубандырбай койбойт да. Биз кубанабыз, сыймыктанабыз ушул жигиттерибиз менен. Абдан жакшы туруштук берип туруп беришти, жакшы ойноп беришти. Эгерде ушул бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюну Кудай буйруп оонго кирип болуп кала турган болчу болсо, биз тарыхта кала турган болуп калдык да Кыргызстан. Себеп дегенде биринчи оюнда дагы, экинчи оюнда да Кыргызстанда өткөрүлгөн, анан уланып кеткен деген сөз. Биз баягы каңырыш сөз, мындай өзүбүзчө ой пикирлер, иш чара айтылган сөздөрдү угуп калдык да. Кийинки оюндарды мисалы аймак аймакка бир аз бөлүп башка областтарды да көрсөтүүгө, башка элдердин баягы туризм жаатында өсүүгө бир шарт түзгөнгө мүмкүнчүлүк болсо жакшы болот эле деген ойлор да. Сиздин оюңуз кандай болот? Менин оюм эми мындай да. Биздин көл бул номер биринчи бренд. Мына биз ушул жалаң туризм тармагында иштегенден кийин каяктан, кайсы мамлекеттен, жердин, дүйнө жүзүнүн кайсы жеринен келбесин эң биринчи көлдү көрсөк деген ойлору бар да. Көлдү көрсөк, көлдү көрсөтсөңөр, көлдү айланып келсек, көлдүн бир анын үстүнө ажайып кооздугу боюнча көлгө эми баардык эле жерибиз жакшы, бирок көл чынында эле жакшы да, көлү менен жакшы. Ошон үчүн жанагы эки бул Орто Азия боюнча эч жерде жок ат майданы курулбадыбы? Ооба, жаңы ат майданы. Бул бизге ушунчалык сонун шарт түшүп берди. Менин оюмча ошон үчүн
бүткүл эле көчмөндөр оюн ушу көлдө өткөрсөк деген. Көлдө өткөрсөк деген ойбуз бар, анан бул жерде жанагы алтын шакек деп атпайбыз, ушуну эртерээк бүткөрүшүбүз керек. Дагы менин ушундай оюм бар. Мындай да мамлекетте деле, үй бүлөдө деле эң биринчи бул экономикада. Ооба. Акча болуш керек да. А бизде айтып атпаймынбы, номер биринчи бренд көл деп. Эгерде көлдүн тегерегиндеги алтын шакек жерин жолду бүтүргөндө бизде азыр канчалаган акча түшөт эле. Андан кийин деле жасак болмок да, мисалы үчүн Бишкек Ош жолун, Бишкек Торгат жолун, алар деле керек. Бирок эң биринчи акча түшө турган ушул жер болчу. Жакшы агай, мынабул кырчын боюнчачы, ал ток жеткирилди мисалы, суу жеткирилди, шарт түзүлдү мисалы. Кийинки оюндарда ушул өзүбүздүн ошо кырчын жайлоосунда өтүүсү шартпы же бир аз дагы бир башка сулуу жайлоолорду көрсөтүү тууралы? Кандай дейсиз? Менин оюмча жолдун катнашы, көлгө чукулдугу, ажайып кооздугу, анан жердин шарты боюнча ыңгайлуу деңиз. Ыңгайлуу ошол кырчын деле. Башка жерлерде эле бар. Мен мисалы үчүн көрбөп турмун, өткөндө Тоң районунун 86 жылдыгын өткөрүп атканда булардын Коргонду Булак деген жери бар экен. Ал деле жакшы экен, ушул эле кырчындагыдай эле. Бирок өтө бийик жерде экен. Ал жерге машина барыш кыйын. Ошондой бир кээ бир маселелер бар да. Анан менин оюмча туура эле. Мисалы үчүн бир бөлүктөрүн же болбосо кандайдыр бир уюштурса, Арслан бабка эмне үчүн уюштура албайбыз, Сары Челек эмне үчүн уюштура албайбыз, Сары Челек, андан башка мына нарында кооз жерлерибиз бар, Босого деген башка болот. А жерде деле ушундай Кудай таалам өзү жаратып койгон даяр ат майдандары бар, кооз жерлерибиз бар, түз талааларыбыз бар дегенде келечек алдыда буюрса, келечек алдыда деле туура, бирок бул жакшы болмок ошондой болсо. Рахмат агай, рахмат келип бергениңизге.